Бизде мектеп кезде жакшы мугалимибиз жакшы сөз айтты эле баягы: «Бактылуулукту күтпөгүлө, бактылуулукту сезгиле», — депчи. Ар бир эртең менен турган, көзүңдү ачып туруп, дениң сак, баягы аман эсен турганыңызга сүйүнүп, бул ар бир күндү бактылуулукту сезиш керек да. Кыргызстан өзү 65% айыл жергесинде болгондон кийин, бул айыл чарбасы өтө чоң маанилүү тармак. Айыл чарба деген бул эң биринчиден, бул тамак аш коопсуздугун камсыздоо. Бизде эң биринчи адамзатка эмне керек? Бул тамак аш керек. Ошону камсыздоо үчүн биз жерге тийиштүү мамиле кылышыбыз керек. Мынакей, айыл чарбасы өзү эле айтып атпайбы, айылдан башталат деп. Ар бир иш айылдан башталып келет да. Негизи биздин маселе саясат жүргүзүү айыл чарбасы тармагында. Жаңы мыйзам долбоорлор, жаңы токтом долбоорлордун баягы жеңилдетүү шарттарын түзүп берип, мамлекеттик колдоо жагын көбүрөөк кылыш. Мен ойлойм, бизге жаңы күч келди, жаңы ой, жаңы талап. Мен ойлойм, ушул ишке ашса, бизде ошо айыл чарбасына, менимче, көп жаңылыктар кирет деген ойдомун. Катардагы айылдагы фермерлерге өзүмдүн ошол ишмердүүлүгүн өнүгүшүнө өзүмдүн жардамымды тийгизе алсам, ошол мага чоң мотивация берет да. Мен өзүм үйрөтпөстөн деле, хотя бы ошол мыйзам чегинде ошолорду жазышып, ошолорду ишке ашырып кетсем, мен өзүм биякта эме максатым ишке ашат деп ойлойм да. Ошол эле экспорт маселеси боюнча дагы түздөн түз дыйкандар менен ассоциациялар менен биригишип, түз жол ачып берип, баягы сатуу компанияларга ушул тармактан да иштетсе, анан кайра иштетүү тармагын өнүктүрбөсөк, биз баягы сырьевой база болуп калабыз да. Кыргызстан өндүргөн өнүмдү жөн эле баягы сатып, чыгымга учурап, чирип кетет аны муну. А эгер өндүрүлгөн, уже кайра иштетилген продукцияны сатсак, ал албетте уже башка, кирешеси да башка болот да. Өзүм салым кошуп кетишим керек деген эме, негизи максат менен келгем да. Эң башында жанагы органикалык стандарттарды бияка киришибиз керек. Ал боюнча Японияга да окуп келдим. Ошолордун ушу билимимди ушул жерге салып, ушу биздин дыйкандарыбызды ошол стандарттарга үйрөтүшүбүз керек. Биздин өзүбүздүн кыргыз мыйзамдарына ошолорду ишке ашырышыбыз керек да. Ошо айыл чарба тармагында эмгек кылган адамдардын баарын куттуктап кетким келет. Өзгөчө биздин баба дыйкан ата бабаларыбыз, ушу элет жергесинде, ошо талаада суу сугарып, кетмен чаап жүргөн ата бабаларыбыз, бир туугандарыбыз, ушул жакта чыныгы эмгек үстүндө жүргөн адамдар, баягы нан болсо ырда болот дегендей, ошолордун эмгеги менен азыркы учурда элдин курсагы ток дегендей. Эми баарына ден соолук, узун өмүр каалайм. Урматтуу кесиптештер, сиздерди ушул айыл чарба кызматкерлери күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ар бир мамлекетти өнүктүрүш үчүн бул ден соолук керек. Ошон үчүн коллективге мен биринчиден ден соолук, ынтымактыкты каалаймын ошондой эле. Өз салымыбызды кошуп, айыл чарбасын өнүктүрүүгө дагы көп иштер жасайбыз деген максаттамын. Өлкөбүз өнүгүп, Кыргызстанда дайыма ушу эркиндиктин туусу желбиреп турсун, ынтымактын чырагы жанып эле, ар дайым өлкөбүз өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулсун. Урматтуу дыйкандар, фермерлер, айыл чарба кызматкерлер! Мен сиздерди Кыргыз Республикасынын айыл чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Пандемиянын учурунда баарыбыз биринчи байлык ден соолук экенин түшүндүк. Ошол эле учурда азык түлүк коопсуздугунун маанилүүлүгүн баарыбыз эске алдык. Ушул оор жүктүн баарын сиздер көтөрүп жүрдүңүздөр. Биз жаңы команда менен айыл чарбаны өнүктүргөнгө сиздер менен биргеликте тилектешпиз. Сиздер үчүн баары эң жакшы шарттарды түзгөнгө даярбыз. Ошондуктан келгиле, баарыбыз биргеликте айыл чарбаны Кыргызстандын экономикасын көтөрө турган тармак катары чогуу биргеликте алып кетели. Баарыңарга ийгиликтерди каалайм.